Күн күнгө, ай айга, жыл жылга уланып, 30 жыл өтүп келатат. Бул жылдардын ичинде арка өрөөнүндө эчен өрүк көчөттөр, жүзүм көчөттөрү өстү. Алар арканын күн жылуу нурудан, суусудан, шагал ташыдан азык алып, күчүр байлап, гүл болуп, коро болуп, бал даамдуу, ширелүү өрүккө айланды. Дал ошондой биздин гимназисттер дагы келгенде кородой болсо дагы, күндөр өтүп, өрүктөр күндүн нурудан азык алган болсо, биздин гимназисттер гимназиянын нурудан, ал жердеги устаз мугалимдердин нурудан азык алып, өрүк ширеге толгон болсо, биздин гимназисттер билим, тарбия, адамгерчиликке толуп, мөмө болуп жетилди. Балапан уясынан учкандай учуп, Кыргызстандын жети дубаны, дүйнөнүн жети бурчуна узак сапарларга аттанып кетти. Сапарың, жолуң узак болсун, гимназист, деп китепте.